Бул эки лидер бир-бирине эмне сунуш кыла алат? Ким Чен Ын узак жылдардан бери биринчи жолу Орусиянын президенти Владимир Путин менен жолугушуу үчүн өлкөдөн чыкты. АКШ болсо мунун баарын курал жарак менен байланыштырып жатат. Эксперттер болсо Ким Чен Ын Путинге ок дарыларды, артиллериялык снарядтарды жана ракеталарды сунушташы мүмкүн деп жоромолдоп жатышат. Орусия Украина менен болгон согушта көптөгөн 122 жана 152 миллиметр болгон снарядтарды колдондо. Түндүк Корея болсо Орусияны бул куралдар менен камсыздай алат. Түндүк Кореянын курал жарактарынын көбү эски советтик стандарттарга туура келет. Ошондуктан Орусияга аларды колдонуу оңой болот. Эскирген курал жарактардан кутулуу үчүн Түндүк Корея үчүн бул жакшы чечим болушу мүмкүн. Ким Чен Ын кыска аралыкка учуучу баллистикалык ракеталарды сунушташы дагы ыктымал. Путин болсо Ким Чен Ынга эмне бере алат? Эксперттер Түндүк Корея Орусиядан өзөктүк ракеталар сыяктуу алдыңкы аскердик технологияларды алат деп ойлобойт. Анткени бул Орусиянын эң чоң сыры. Бирок Түндүк Корея элин багуу үчүн күрөшүп жаткан чакта Орусия аларга азык түлүк, акча жана чийки заттарды сунуштай алат. Андан тышкары ал обочолонгон өлкөгө Бириккен Улуттар уюму сыяктуу уюмдардын жыйындарында колдоо көрсөтүлөт.